Андыктан мына мен общий айтып коеюн, жигиттер, силерден ашкан бала көргөн жокмун. Бир вообще башкача прием кылып салып, бир биз көрбөгөн нерсени көргөн жокпуз. Ушундай эле приемдорду, биз кылып аткан приемдорду кылышып, дүйнөнү дүңгүрөтүштү. Мына чемпион мира лар, иранецтердин күрөшкөнүн карагыла, жигиттер. Жаш деп мына 19-20 жаштагы балдар, силер жаш эмессиңер. Мына дүйнөнү дүңгүрөтүп, өзбек бала 19 жашында взрослый чемпион мира болду. Картаң дегендер 35 жашында мир тутушуп атат. Мына жүрөктө ишеним болуш керек. Мен деген кусака, танк, аны эч ким жылдыра албайт деди эле, эмне кылды? Аны испанский бык кылып койду да, нарыдан бери өткөрүп, бияка, бияка өткөрүп. Колду байлап, грамотно күрөшүп. Жүрөктө мына жерде ишеним болуш керек, жигиттер. Силерден ашкан эч ким жок. Баардыгы эле бирдей эле, экөөнө лоб на лоб. Ковёр до эгоист болуш керек. Мен эле деп туруш керек. Ковёр дун сыртында бири бирине сыйлашып. Ким көп тер төктү, ошол бала чемпион болду. Мынакей результат. Кылганыңар өзүңөр үчүн пахать этиш керек, жигиттер. Жөн эле мындай көз көрсөтүп, ден соолук үчүн десеңер, ден соолук үчүн дагы тренировка кылдырабыз. Бирок профессионально кылгандар, мына алдыда соревнование келе атат, ветерандардын мири келе атат. Россияда чоң турнир болоюн деп атат. Ошол жерден көрсөткүлө, характерди көрсөткүлө, кыргыздын дух ун көрсөткүлө. Тийип качып эле, лишь бы деген болбойт. Утулбаган адам болбойт. Баардыгын, любой ун утуп койсо болот, жигиттер. Эң биринчи желание болуш керек, анан ишеним болуш керек. Пахать этиш керек, жигиттер. Бир күн келип, бир күн келбей коймой деген андай болбойт. Биздин залда андай жок. Кыласыңарбы? Конкретно кылгыла. Давайте ийгиликке жетели. Жөн эле тийип качмай деген жок. Сүйлөштүкпү? Пахать этебизби?